Дастан Далабаевич мен Исхак Айтбаевичке суроо берет элем да, айтсаңыздар, биздин кошуна, Центральный Азиядагы кошуна өлкөлөрүбүздө ушул визалар тууралуу азыркы убакта жагдай кандай? Канча мамлекетке алар уруксат беришти? Аларда ситуация кандай болуп атат? И конкретно кайсы өлкөдө, мисалы Казакстан, Узбекистан, Таджикистан, Туркменистанда кандай болуп атат ушул визалар боюнча, ушул безвизовый режим боюнча? Дастан Далабаевичтин микрофон бергиле. Мыйзам долбоорунун автору катары. Борбордук Азияда мына азыр катуу реформалар Өзбекстан мамлекетинде болуп атат. Алар ушул жылдан баштап 45 мамлекетке визасыз режимди киргизген да. Мурун алар ушундай мамлекеттерге көрсөтүлгөн эмес да. Азыр көрүп атасыз го, катуу конкуренция болуп атат. Киргизгенине канча болду? 45 мамлекетте алар кылышты. Качан безвизовый режим? Вот ушул жылдан баштап болот. 2019-тан баштап. А Казакстанда азыркы ситуация кандай? Казакстан азырдагы алар 2015 жылдан баштап башташты. Мен билгемче аларда где-то дагы 30 мамлекет бар, бирок аларда план бар да, они хотят тоже расширить список. Анан айтсаңыздар, мына жакынкы учурларда недавно өтүп кетпеди антикитайский митингдерчи? Ошол ситуация боюнча күмөндөр жаралышы мүмкүнбү? Ошол именно ушул жагдай боюнча кандай ситуация болот сиздин оюңузча? Эми Кытай боюнча бул жерде эчтеке көрсөтүлгөн эмес, визасыз режимди биз киргизген жокпуз. Кытайдык жарандар ушундай эле визаны алып келгенге алар дагы укуктуу. Электрондук визаны алабы же башка визаны алабы, аларда укук ушундай бар. Менин билишимче ГКНБ тарабынан мындай бир күмөндөр бар болчу да. Ошол боюнча биякта өкүлдөрү бар болсо жооп бересиздерби? Жеке пикирлер барбы? Ну, представитель силовых ведомств, если есть, жооп бересиздерби? Вот ваше мнение, да, ушул боюнча? Рахмат, Эльвира Жалалбековна. Биринчиден, биздин баягы расмий тилде айтып койсом уруксат этиңиздер. Да, айта бериңиздер. Бизде болсо, Дастан Далабаевич сунуштаган жакшы закон болуп атат, бирок биздин ой боюнча бул закон эрте. Мен азыр айтып берейин, эмне үчүн дегенчи. Ошон үчүн мына Бак Тергешевич туптуура айтты. Коопсуздук жагынан бизде жакшы өгөй маселелер болуп атат. Биринчиден, у нас отсутствует экономическое обоснование принятия данного законопроекта. Инфраструктура туристической отрасли, полноценный двусторонний анализ, вот то, что мы говорим, США, Япония, шенгенские зоны, с третьими странами, их упрощенный визовый режим свидетельствует о преждевременном введении данного режима. Второе. Международные обязательства, уважаемые коллеги, если вы знаете, что в рамках Конвенции о беженцах, закон КР есть, либерализация международного законодательства позволит, мы обязаны любого беженца принять у себя, к сожалению. И данный фактор, что им могут воспользоваться, будем говорить, Я вас прерву. Мы будем обязаны или мы уже сейчас обязаны, согласно международным конвенциям, принимать мы беженцев? обязаны. Уже сейчас? Да, уже обязаны. Закон, а в чем разница даже без между этого закона? принятием этого законопроекта и непринятием этого законопроекта? Я хотел бы до конца закончить эту тему. То есть идет на сегодняшний день, вы прекрасно знаете, 5 миллионов беженцев с Сирии на сегодняшний день по статданным. Из них 200 тысяч на сегодняшний день, по нашим данным, Евросоюз, значит, находящийся непосредственно в специальных лагерях. Евросоюз в 2015 году парламент хотели принять решение более 200 тысяч беженцев именно направить в центральноазиатские страны, в том числе Кыргызстан. Вы правильно поймите, они будут ставить шенгенскую визу выходцам сирийцев, ну, будем образно говоря. Те граждане, которые не возвращаются в Сирию, им предлагают поставить шенгенскую визу, и они заезжают к нам в Кыргызстан беспрепятственно. Вы хотите сказать, что европейцы будут заинтересованы в том, чтобы переправить в третьи страны, как наши, своих нелегальных беженцев? Они их узаконят, дадут визу, а потом отправят к нам? Это не исключено, потому что вы прекрасно знаете, что Турция получила 5 миллиардов долларов от Евросоюза для поселения у себя беженцев. Здесь же это одна из решений их проблемы. Это есть риски.
Это ваше мнение, да? Это мнение Комитета госбезопасности. Я хочу Министерство иностранных дел спросить. Я извиняюсь, конечно, за такой не совсем корректный, может быть, где-то бестактный вопрос. Вот ваша позиция, и нет ли такого, как бы, таких сомнений, ну, возможно, у нас будут такие сомнения, что просто вы заинтересованы в консульских сборах? Причем согласование там идет же и с ГКНБ тоже, и с правоохранительными органами. Или вы полностью поддерживаете этот законопроект? Урматтуу элүү жылыков, бул суроого мынтип жооп берет элек. Сиз билесиз, 12 жылы виза 45 өлкөгө визаны отмена болгондон кийин биз андан кийин 3 миллион доллардын тегерегинде ар бир жылы биз ошону ала алган жокпуз. Андан кийин бул вопросту эч ким көтөргөн жок, ошол убакта көтөрүлгөн. Бүгүнкү күндө биздин позициябыз бул консульский сбор жөнүндө биз эч кандай сөз кылган жокпуз. Биздин позициябыз боюнча биз эми как ушул виза саясатын камсыз кылуучу, аныктоочу мамлекеттик орган катарында биздин позициябыз бар. Ал боюнча биз дагы ошо ГКНБнын позициясын колдойбуз эртерээк. Себеби көп мындай рисктер бар. Анан кийин эми ошон үчүн биз өзүбүздүн мындайча айтканда встречный сунушубузду киргизгенбиз. Биздин сунушубуз мындай, ушул Шенген визасы бар. Ошондо сиздин позицияңыздар биздин ГКНБнын позиция менен дал келишет турбайбы, да? Мен сунушумду айтып коеюн. Шенген визасы бар, жана ушул 3 өлкөнүн, айтылып аткан 3 өлкөнүн визасы бар башка 3-чү өлкөнүн граждандарына биз жеңилдетилген тартипте виза берүүгө мүмкүнчүлүк берүүнү биз ушуну сунуштадык. Аэропортко келип, биздин чек арага келип, өздүк кайрылуусу менен виза алууга биз мүмкүнчүлүктү жагын ушул сунушту берип атабыз. Как визасыз эмес, бирок ошо келип туруп виза алган. Биз ушул сунушту мындайча айтканда ушул колдоо катарында ошо туристтик тармакта ушул сунушту биз берип атабыз. Дастан Далабекович, 10 секунд суратсам уруксат бересиздерби? Ашыкча болуп кетти окшойт. 20 секунд бергиле. Рахмат. Бул менин жеке пикирим да, эми депутаттар катары, анан ушул я как-то пробовала, приглашала иностранцев и пробовала получать для них визы. Вы знаете, если бы бюрократии в аэропорту не было бы, если бы у вас это было бы упрощенно, может быть, таких законопроектов и не надо было. Потому что я хорошо помню, что мне приходилось вплоть до министра иностранных дел заходить, чтобы группу из 12 человек англичан пустить в страну. Настолько сложно и бюрократический процесс. Ошол жагын жеңилдетип